Баратат деп атпаймынбы. Тайкемдер тосуп алыпчы бизди баары бүтүп. Өлө коноктоштурбу. Баязат экөөбүз. Ай, чоң кыз, чоң кыз, балаңды карап атасыңбы? Кандай дейсиз, эже, кечиресиз? Балаң телефонду кечке карап атат, көзү ооруйт. Телефонду колунан алып кой. Жаңы сүйкөбү? Ооба, эже, кечээ күнү күйөөм белек кылды. Күйөөңө айтпайсыңбы, акчасын майда чүйдөлөргө көп ушатпай, мындай топтоп туруп, үйгө керектүү бир буюм албайбы? Кыздар, карасаңар, кечинде мен өзүмчө эле вдохновение болуп кетип жасап келбедимби? Ай, сонун экен, ай. Кел, алыңыз, жесеңер. Аха. Сонун экен, ай, ах. Жакшы болуп турбу? Эмки жасаганда унуңа сливочный майдан көбүрөөк кошсоң, мындан да даамдуу болот. Э. Алло. Болуптур, эми анан үйдөн сүйлөшөлү. Эмне болду, эже? Ой, күйөөмө рисовый ун ал десем, дагы буудайдын унун алып алыптыр десең. Ай, Гүлмир эже, сиз деген күйөөңүздү дүкөнгө жиберердечи, баардыгын списокко жазып, майда чүйдөсүнө дейин, анан жибербейсизби? Билесиңби, Секетим, бүгүн эртең менен ушундай бир сонун фраза уктум: «Башкаларды туура жашаганды үйрөткөндөн көрө, өзүңдү бил» деген сөз экен. Сага тиешелүү.